Көп учурда «Сиз кайсы кинолорду көрөсүз, кайсы кинолорду сунуштайт элеңиз?» деп сурап каласыздар. И мен сиздерге азыр үч эң сонун, сиздерге дем бере турган, көз карашыңызды кеңейте турган үч кинофильмди сунуштайм. Эң биринчи, мына, мисалы үчүн, «Тинейджер на миллиард» деген кино бар, 2011-жылы тартылган. Бул өспүрүм баланын ата энесинин финансылык оор абалына түшкөнүнө карап, ошолорго жардам берем деп аракет кылып, ишкерлик баштаганын абдан жакшы көрөсүздөр. Экинчи кино — «Побег из Шоушенка». Бул жерде Морган Фриман жана дагы бир актер катышкан. Муну эмнеге мен сунуштайт элем? Ар бир кыял, максат ушунчалык мындай узак мөөнөт өтсө дагы, эч кимге билдирбей, ошого умтулуп, аракет кыла бериш керек да. Акырында ушундай таң калаарлык бир чоң жыйынтык жасайсыздар. И үчүнчүдөн, сиздерге Рассел Кроунун катышуусу менен «Нокдаун» деген кинону сиздерге сунуштамакчымын. Эмнеге дегенде, нукура эркек, тайманбас мырза кандай болуш керек, ошол кинодон көрөсүз да. Эмнеге дегенде, ушунчалык бай, атак даңкка жеткен адам жанагы Великая депрессия абалында, бүт экономика ылдый түшүп кеткенде, ошондо дагы кантип жанагы эркектик тайманбас мүнөзүн тыштабай, кайрадан ийгиликке жетет, ошону көрө аласыз да. Ушул үч фильмди көрүңүздөр дагы, досторуңуз менен бөлүшүп коюңуз. Эгерде сиздер 300дөн ашык уникалдуу кыргыз тилинде жазылган видео сабактарды көрөм десеңиздер, бизде жабык Телеграм канал бар. Бир айлык бир аз абонплатасын төлөп коюп, көрө берсеңиздер болот. Андан сырткары, 15 жылдын ичинде мен эксперименталдуу түрдө жекеме жеке элдер менен иштеп атып, илимий изилдөө, тажрыйбанын аркасынан 50 видео сабактан турган 5 айлык онлайн курс даярдагам. Ал 5 айлык онлайн курсту миңдеген адамдар окуп, жыйынтыкка жете алышты. Мына ошол 5 айлык онлайн курсту дагы менин кайтарым байланышым менен окусаңыздар, чоң ийгиликтерди жарата аласыздар. Бүт маалыматтарды ушул видеонун описаниясында шилтемелерди басып, менеджерлерден бүт маалыматтарды алсаңыздар болот. Жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар.